Анан эртең менен саат 5:30да суу беребиз. Жарым сааттан кийин чөп беребиз, 6лардан ушинтип. Ысык Ата районунун Кең Булуң айылынын тургуну Бакас Мусакулов 13 жылдан бери мал багуу менен алектенип келет. Көбүн эсе эт багытында иш алып баргандыктан, төрт түлүктү боордоп семиртүүнүн жолун жакшы өздөштүргөн. Ал мал багуунун өзгөчө түйшүгү бар экенине карабай, чарбасын улам кеңейтүүдө. Чөптү бүт баарына теңдеп салабыз. Мындай кылыпчы. Ар бир атка, 16 атка бир түк беребиз. Мынау чөптүчү, мынакей, мындай кылып, ушундай бүт баарына тең бөлүп беребиз да. Эменичи, чөптү. Ал кичине, чоң дебейбиз. Бүт баарына тегиз. Могу малдарга дагы ошондой. Бүт баарына. Каармандын кароосунда учурда 60тан ашык кара мал, 70ке жакын жылкы бар. Чарбакердин айтымында, бодо мал куттуу кирешелүү тармак. Алсак бордолуп жаткан малга өз убагында ченемине жараша жем чөп жана суу берилип турса, күнүнө 800, 1200 грамм салмак кошот. Мал салмак кошкон сайын анын азыгынын граммын да кошуп берүү зарыл. Себеби малдын тез эт байлоосуна шарт түзүлөт. Аба ырайынын температурасы төмөндөгөндө малдардын суусун жылуу кылып берүүнү сунуштайт. Бакас мырза белгилегендей, мал кармаган жай жылуу жана таза болуусу керек. Эми ар кыл жерде. Базардан алып келебиз да. Анын жашы көбүнчө 1,5 жаштан жогору. Жем, суу, чөп эки маал берилет. Эртең менен, кечинде. Чарба ээсинин айтымында, букалар менен жылкылардын жем жеген жагынан айырмачылыктары жок. Бирок азыркы учурда мурдагыдай тоют кызылчасы жана силос сыяктуу чыктуу тоюттардын жоктугуна байланыштуу колдо бар арпа, жүгөрү, беде, эспарцет чөбү менен малды семиртүүгө туура келет дейт. Мындан сырткары, ар кандай жугуштуу оорулардан алдын алып, ар ай сайын медициналык кароодон өткөрүп, дарылантып туруу чарбанын өсүшүнө шарт түзөт. Эмне дейбиз эми, бул азыр эң оор маселе ушул тоют маселеси болуп атат азыр. Мына жүгөрүлөр кымбат. 12,5 сом, 13 сомдон болуп атат. Ал эми чөп абдан кымбат. Мына 200, 240ка түшүрүп атышат. Мына азыр көрдүңөр силер деле. Бүгүнкү күндө эттин баасы арзан болуп, бирок жем чөптүн баасы мурдакыга салыштырмалуу улам өсүп жатканына байланыштуу мал чарба багытында алектенген инсандардын чыгашасы кээде жаппай калып жатат дейт каарманыбыз. Айзада Нурадилова, Гүлчөрө Казымкулов, Нью ТВ. И чук 210, 230 цена средняя.